Чымчыктар сайрап турат ушул күндөр. Кээ бирине шаттуу күндөр, таттуу күндөр. Кечээ гана таң басып келдик элек, өтүп барат, эх, биздин арзуу күндөр. Балалык жок баягы биз ойногон, мектепте кубалашып бир чоңойгон, мугалим жаз десе жазбай кыйнап, кээ бирде айтканын кылбай койгон. Классташтар, парталар бизсиз калды, ордубузга башкаларды кабылдады. А балким, биздегидей шоктук таппай, биз менен ойногонду эңсеп калды. Эч ким жазбайт парталарга биздей тийип, алтынчы күн кайра өчүрүп тазалашып. Эч ким жүрбөйт биз сыяктуу шоктонушуп, эч ким жүрбөйт биз сыяктуу бир ойношуп. Мектепте асыл күндөр өттү эле, сыйлык алып, сынактан жеңдик элек, эң мыкты класс деген наамды алып, бир канча ирет алдыга чыктык эле. Эми калды ал бизден белек болуп, мектептин атагы көркү болуп, олимпиада оюндардан уткан сыйлык, мектептин чыныгы жүзү болуп. Эрте туруп сабакка шашчу элек, кечиксек доска жакта турчу элек же болбосо чуркатып ак мектепти жазабызды алган соң кирчү элек. Эжелер урушканда бүжүрөйүп, кээ бири ыйлайт да же күлүшүп. Физкультура сабактан алдыңкы элек топ ойноп, башка ойноп же жүгүрүп.